Баткен райондагы Сагын Кожобаев атындагы гимназия жатак мектеби мындан 70 жыл мурун Ашар ыкмасында курулган. Андан бери эскилиги жетип окуганга ыңгайсыз болуп калды. 2017 жылы өзгөчө кырдаалдар министрлиги тарабынан авариялык абалда экендиги да аныкталган. Эми бул мектептин ордуна кыргыз-өзбек достук мамилесинин арты менен 400 орунду жаңы заманбап мектеп курулат. 2017 жылы ушул текшерилип мунун мектеп жөнү мектептин авариялык абал жөнүндө акт түзүлүп, ушул биздин мектепте жаңы болот деген кубанычтуу кабарды уктук. Аябай ушул мугалимдер жамааты, өзүм дагы толкунданып турамын. Заманбап мектеп курулса, ушул биз мамлекетке билим менен жооп кайтарат элек. Жалпысынан Баткен жана Лейлек райондоруна кошуна өлкө 400 жана 300 орундуу эки мектеп куруп берет. Бул тууралуу Фергана облусунун акими Хайрулло Базаров Баткен облусуна болгон иш сапарында билдирди. Муну менен кылымдардан бери туугандык жана кошуналык мамиледе жашап келген кыргыз-өзбек элинин биримдиги билим аркылуу дагы бир ирет бышыкталат дейт. Президентлерimizi, mana şu Şavkat Miromonovich. Bugün biz mına prezidentlerimiz Şavkat Miromonovich, Sadır Nurgojoyevichlerdin Taşkent'teki jogorku dengeelde ötkörülgön jolugushuusundagı kelişilgen çoğun işlerinin başlanışında biz tuugandık, dostuk mamilelerimizdi bekemdöö maksatında en maksattuu jol katarı bilimge köngül burgandığıbız deп эсептеймин. Ушул жылдын март айында өлкө башчы Садыр Жапаровдун Өзбекстанга болгон иш сапарында эки өлкөнүн башчылары достук жана соода-саттык мамилелерин чыңдоо боюнча макулдашкан. Ага ылайык Баткен жана Фергана облустарынын кызматташуу боюнча жол картасы түзүлгөн. Бул деген биздин эки өлкөнүн ортосундагы достукту билдирет. Бул деген эки өлкөнүн ортосундагы кылымдар бою бирге жашап, достукта, ынтымакчылыкта жашап келгендерибизди билдирет. Эки өлкөнүн, анын ичинде Баткен жана Фергана облустарынын ортосундагы кызматташтык жакшы жолго коюлуп, буга чейин Өзбекстандын Кыргызстандагы Сох анклавын бул өлкөнүн негизги аймагы менен байланыштырган Сох Риштан жолундагы кайтпас жана өтүкчү чек ара бекеттери ачылган болчу. Натыйжада анклавдагы жарандар 4 сааттык жолдун ордуна 1 саатка жетпеген аралыкта каттоого мүмкүнчүлүк жаралган. Нургазы Жайнаков, Рысбек Мазайыт уулу, Алатоо 24, Баткен облусу.